Эмнеден баштайсың? Кичине эме, уялтасыңар го да. Зама, ушу Сүйүнчү радиосуна келип, 11 жылдан бери чогуу жүргөнүбүздү да бүгүн эметип атабыз. Майрам. Эсептеп атабыз да, дагы бир жолу ойлоп атабыз. 11 жылдан бери, айтып өткөндөй, биринчи курс окуп жүргөндөн баштап эки балалуу болгонго чейин билинбей эле 11 жыл өтүп кетиптир. Ошондон бери чогуу жүрүп, бири бирибизди поддержка кылып жүргөн үчүн чоң рахмат да. Ошо азыр сени карап, баардык ушуга чейинки күндөрдүн баарын бат баттан көз алдымда кетирип атам. Мен сени сүйөм. Ай, баракелде, кол чабуулар. Кол чабуулар. Жеңе, Мен кезек сизде. Мен даярданып алсам, муну билгенде даярданып, китептерден Мындай жазып экенмин да. Үйдө жакшы айтат, мындай жакшы, мындай футболго суранып аткандачы, мындан да жакшы айтат мындай сен. Жеңе, келиңиз. Сизге кезек берели. Бирок футболго суранып аткандан кийин сөздөр өзү эле келет да. Куба, рахмат сага ушундай бизге, мага ушундай сонун, сен сонун жолдошубузсуң. Мен баарына ыраазымын, рахмат сага, сен сонун атасың биздин балдарыбызга. Сен чын, мен ошо кош бойлуу болуп жүргөндө, сен билесиң аны, мен всегда курсагымды кармап айтам: ушул курсагымдагы бала тиги Куба окшош болсун деп. Анткени мен чын эле билем, Куба аябай акылдуу, аябай мындай боорукер, ушул балдарыбыз ушундай сулуу, ушундай болсун деп. Ушу жүрүп баштаган баштап ушул бойдонсуң, ушундай, наоборот, еще больше плюсов от тебя, у тебя, то есть. И спасибо, что ты такой классный, сен ушундай, короче, сен эң сонун адамсың мен үчүн, эң сонун атасың, эң сонун жолдошумсуң менин. Сен бизге, балдарым үчүн жана мага эң биринчи номерде турасың. Мы очень прям аябай сен, как будет, гордимся. Сыйлайбыз. Да, сыймыктанабыз, аябай сыймыктанабыз. Кинодон көрсөк дагы, музыкаларыңда, бүт жактан сени көрүп сыймыктанабыз. Ошо аябай сени сүйөм, ошо сүйөм. Ай, баракелде.